Ахунбаева Татыбуу көчөнүн кесилишине жакын жерден жаңы салынган ушул эки этаж үй сатылат, туугандар. Жакшы жери, газ, канализация центральный, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайм десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Ак Өргө, туугандар. Үйгө баруу үчүн сиздер Татыбуу көчөсү жана Ахунбаева көчөнүн кесилишинен киресиздер. Бир аз эле кирсеңиздер, жолдун оң жагында Татыбуу 27-даректе үй жайгашкан. Өтүп кетсеңиздер, бул жер Ашар көчөсү болуп калат, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Ак Өргө, Татыбуу көчөсү 27/1 даректе жайгашкан. Ахунбаева көчөсү. Бир аз эле түндүктү карап жүрсөңүздөр, жолдун оң тарабында ушундай эки этаж үй көрө аласыздар. Участогунун аянты, туугандар, документ боюнча 1,7, фактически 1,2 сотка жакын экен. Эң эле участоктун түштүк чек арасы бул жерден, көчө тараптан ушундай забор, дарбаза. Түндүк чек арасы болсо, мынакей, бул кошунага чейин болуп, жол деле кенен, туугандар. Ак Өргө, тынч, жакшы жерде жайгашкан. Природный газ, центральный канализация, электр энергиясы, суусу, баары бар, туугандар. Андан сырткары мектеп, бала бакча, алар дагы баары бар экен. Анан мынакей, бул сатылуучу үйдүн короосу. Алды тарабында ушундай навес, ылдый тарабы брусчатка менен жасалып, машина койгонго жайы. А бул жакта болсо узун туурасы 9га 8 болгон эки этаж үй, кызыл кирпичтен жасалган дагы, фасад көрүп турганыңыздардай жасалып, сырттан жылууланган, туугандар. Бул жагында жашыл зона, бул жерде очоккана. Азыр очоккананы да видеонун жүрүшүндө көргөзсөм. Негизги кирүүчү эшик үйдүн бул тарабында да кошунага чейин аралык, аркы тарабында дагы, арткы тарабында дагы кошунага чейин аралыктар ташталган. И бул жакта төрдө азыр көргөзөбүз видеонун жүрүшүндө отоплениянын котелу. Отопление, туугандар, газовый котел менен жана көмүр менен, экөөсү менен тең үйдү жылыта аласыздар. Мынакей, туугандар, бул үйдүн кире бериш прихожкасы. Киргенде ушундай прихожка болуп, теплый полу бар. Андан кийин бул жерде коридор. Коридордон түз кирсеңиздер, биринчи этаждагы общий санузел мынакей. Андан ары бери карай киребиз. Бул жерде кухня, кухонный мебелдер, туугандар. Бул жерде могу мебель, бытовой техниканын баары калат. Мынакей, бул мебелдерге чейин, экинчи этажга кеткен тепкичтери. И бул жерге келсек, чоң залы. Мынакей, көрүп турсаңыздар, люстралары, дивандары, бул жагынан терезеси. Андан ары мынакей, бул үйдүн экинчи этажы, туугандар. Бул жерде жалаң спальный бөлмөлөр. Бул жерде экинчи этаждын санузели, туугандар, мынакей. Андан кийин бул жакта бир спальный бөлмө. Бул жагына бир шкаф, мебель койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Андан кийинки бөлмө, бул жерде ушундай дагы бир бөлмөсү. И бул жерде дагы бир спальный бөлмө, түштүк тараптан терезеси. Бул мебелдер дагы калат, туугандар. Андан ары бул жагында, туугандар, очокканасы. Мынакей, бул жагына чейин кафель менен жасалган. Жеген кирет, туугандар, мафонду коет, тамакты кыла берет. Андан ары и бул жакта болсо жашыл зона, гүлдөрү. И түштүк чек ара участоктуку бул жерге чейин болуп, анан бул төрүндө отоплениянын котелу жайгашкан. И бул үйдүн, мынакей, туугандар, түштүк тарабынан көрүнүшү. Жана айткандай, газовый котел жана көмүр менен жылыткан котел үйдү жылытат, туугандар. Так, документтери, туугандар, керек документтер баары кызыл китеп, баары бар экен. Анан баасы болсо 170 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. «Базар жок» каналынан келсеңиздер дагы жакшы эле арзандатуу кылып беребиз дейт, туугандар. Ээсинин номери 0502 122 344, 0502 122 344. Ак Өргөдөн үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.